Мындан бир канча жыл мурун Фрунзе шаарында пионерлер сарайы уюшулуп, ал таланттуу жаштардын башын бириктирип турчу. Мезгил өтүп, бүгүндө ошол борбор улуттук деген статусту алып, балдар өспүрүмдөрдүн сейтек борборуна айланды. Мындай таланттуу өспүрүмдөрдүн ордосу өзүнүн 80 жылдык мааракесин белгиледи. Салтанат концерт менен коштолуп, сейтек борбору куттуктоолорду кабыл алды. Жерге ар кандай таланты ээлери десем жаңылышпайм, таланттуу балдар келип ушул жерден ар кандай ийримдерге катышып өздөрүнүн таланттарын ачып кеткенге көмөк көрсөтүп келишет. Сейтек борбору бул жерде 18 ашык ийримдер иштейт. Учурда бул борбордо 3000 ашык жаштар маданий жана эстетикалык жактан тарбияланып келүүдө. Чет элдик ар кандай фестивалдарга катышуу менен Кыргызстандын намысын коргоп келишет. Ал эми сахнадан 3 жаштан 18 жашка чейинки жаштарды кезиктире аласыз. Сейтек борбору жаш муундун талантын гана өнүктүрбөстөн, аларга ар тараптан колдоо көрсөтүү менен кыялдарынын дагы орундалышына көмөкчү. Саймага рахматка, комузга билерге барам, ошол өнөрдүн бары жаккан комузу жагат. Кыргызстанга кызмат кылып, жакшы артисттерден, артисткадан болгум келет. Таланттардын мындай ийгиликтерди багындыруусуна мугалимдердин да салымы чоң. Алардын да талыкпаган эмгегин баса белгилеп кетпесек болбос. Кандай кырдаал болбосун балдарга, жаштарга көңүл бөлүнүп келген. Бул иретте бийлик өкүлдөрү ошондой эле чыгармачыл адамдар дагы өз куттуктоо сөздөрүн айтып, жагымдуу белектерин тапшырышты. Ал эми кичинекей бөбөктөр оригиналдуу чыгарма аткаруу менен келген коноктордун купулуна толду. Учурдан пайдаланып таң шоула берүүсүнүн жалпы жамааты Сейтек борборун туулган күнү менен куттуктайт. Сиздер багындыруучу ийгиликтер дагы да алдыда. Кузат Осмонбекова, Самат Исмаилов, НТС таң шоула.